Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москвадан көрүп аткан менин жердештерим, саламатсыздарбы? Бүгүн мына агенттин юристтерин тартып баштаганыбызга мына 1 жылдын нары бериси болуп калыптыр. 1 жылдын ичинде ошол YouTubeга тартып баштагандан бери 400дөн ашуун биздин мекендештерге көмөк көргөзүп, мында көйгөйлөрүн чечип берип келатат. Буюрса 1-2 күн алдын эле 1 жылдык отчет кылып видеолорду чыгардык. Көрүп койсоңуздар болот. Мен комментарияга коюп койгонмун. Чоң диаспора ушундай иш-чара уюштурду эле ошол жерде. Бүгүн буюрса жакшы кабар бар. Мына бул агаларыбыз Гүл менен келип олтурат. Бул агабыз Сахаровадан чыгарыптыр. Мариям барып. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Эмне болуп калды? Кандай болуп Сахаровада отуруп калдыңыз бир күн? Ошол боюнча кантип чыгарды? Кенен канча айтып берсеңиз аябай жакшы болот, башыңыздан өткөн нерсени. Мен 2019-жылы бул жактан депорт болгон экен 5 жылга. 5 жылга болуп, анан 5 жылдан кийин уже мен 5 жылдан кийин деп коем, кирип чыкканга уже мага болбойт экен да. Аны мен бирок билгенмин, бирок штраф төлөсөң жүрө бересиң деп айткан, кирди чыкты кыласың депчи. Ошон үчүн мен кирди чыкты кылып жүрө бергем. 2019-жылдан бери мен уже көп жолу кирип чыктым, уже санын деле билбей калдым. Кирип чыгып, мына эң аяк чагында ошол документти да кайра бул жактан через Саха мурун 1 жылга эле жасаганда 6-7 күн берип туруп эле 1 жылга жасап койсоң жүрө берет. Негизи ошондой. Негизи ошондой эле. Азыр анда болбой калып 3 айга жасатып, 3 айдан кийин через Сахарова карточка алгандан кийин 9 айга узартат экен. Ошон үчүн 9 айга узарткан үчүн мен карточканы сдавать эткен бардым. Баргандан кийин эч нерсе болгон жок. Кайра алганы барганда алдым, карточка бүт документтерим таза чыкты, полный алгандан кийин келип артыман сотрудниктер фамилиямды айтып эле ошол жерден кармап калышты. Неге кармадыңар десем, алар айтып атат, сен 2019-жылы депорт болгонсуң 5 жылга. Ошол боюнча сен алып кетип атабыз, тияктан түшүндүрүп берет деди. Мен бардым аяка. Барсам, ошол жерден сразу камап салды. Сен уже биринчи жолу эмес, экинчи жолу уже болуп атасың депчи. Ошон үчүн ал жерден кандай десем, киргенден сразу телефонду алып койду. Ошол жерде мен ызы-чуу кылып атып, анан келинчегиме чалганы успеть этип калдым. Чтоб адвокат менен кел эртең бул жакта тура эмес болуп атат деген ойдо. Ошентип чалгандан кийин келинчегим ушул адвокаттарга чалып, ушул правовой центр агентимдин эмесине чалып, ошол аркылуу ошол жака мага келишкен. Келип эртеси сот болот деди. Соттон келип ошолор соттон чыгарып алышты. Азыр чечими кандай болду ошондо? Чечими меники 7000 короче эмеге бердим. Штраф төлөдүм 7000. Болду. Мен эмеге депорт кылган жок. Меники июльда бүтөт экен уже депортум. Июльда бүткөн үчүн ошону чыгарган жок. Бирок все равно сак болуш керек экен. Киндин штрафы бар болсо дагы все равно ошол жактан любой штрафты кармайт экен. Экинчи жолу болсо уже Сахаровага эмеге приёмкага камап салат экен. Ошол приёмкага камалган жерде мен 1 күн жаттым, эртең сот болот деди. Ошол жерден мени чыгарып келишти. Телефон эч нерсе карматып коюп келинчегиме чалып койдум. Ошол келинчегим, ушул адвокат, мен үйдөгү эле апам барды. Бир жагынан үйүңөн ошо гражданство бирөө болуш керек экен. Мен апам граждан эмес болгон үчүн ошонун жардамы тийип калды. Апамга да ошонун негизинде чыктым. Мына жеңекебиз дагы негизи видеого чейин ар бир сөзгө периште амин дейт экен. Мен чындыгында ишенип аябай башкача болдум деди. Эжеке жеңекебизден өзүнүн эмоциясынан, өзүнүн оюн угалы. Кандайсыз жеңеке, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Ошол күнкү окуя боюнча кыскача айтып бересизби? Жана мага айткандай кылып эле. Ооба, бул результатына кеткен, алып келейин деп. Анан кетип 2 саат өтүп кетти, жок чалбайт. Анан кайра чалсам өчүк телефон. Бул чалганда эле мен уже переживать этип баштадым да. Неге андай болуп калды? Бул кирип чыгып эле жүрсө анан неге деп, анан буга чейин ушундай эмелерди көп көрөбүз да, кыргыздардын Сахаровадан чыгарды деген. Анан Сахарованын атын укканда эле уже коркосуң го, камап коюшат. Анан бул бир видеону көрүп атып, көрдүңбү, мо бир баланы ушинтип юристтер чыгарышыптыр. Если менде да ушундай болуп калса, ушуларга кайрылгының деп эметкен да. Жүрөк сезген экен. Ой, жүрөк сезгенби? Анан мен айткам, оозуңа таш. Ой, андай болбосун. Андай күнгө салбасын Кудайым деп койгом. Анан эч канча аз убакыт өтпөй эле ушундай ситуация болуп атпайбы?
Бир жумадан кийин. Бир жумадан кийин ошондо. Анан мен тиги бул айткан видеодогу юристтерге кайрылып атпаймынбы? Алар ошо Серпуховский метродо эметишет экен, отурушат экен. Аларга иштен чыгып эле сразу келип ушундай ситуация болду десем эле, мунун данныйларын алды дагы текшеришти базаданчы. Текшеришип эле мага отказ берди ошол жерден элечи. Эч кандай надежда жок. Муну стопудопов эметет, депортация кылат, сен эметпей эле кой, эч кандай акчаңды кетирип башкага дагы кайрылбай эле кой. Биз колубуздан келгенди жардам кылмакпыз, бирок бизде жок шанс аз деди да, возможность жок муну куткарып алып калганга деди. Муну по-любому депорт кылат, анан ал жака барганда, может, ал жактан кайрылып, ушинтип эметсеңер болот, обжаловать этсеңер болот деди. Бул 10-15 жылга депорт болот деди да. Бай жерде эч кандай жардам бере албайсыңар десем, жок дешти. Анан ыйлап чыктым ал жактанчы. Ыйлап чыгып, чын эле кетип калат экенбиз да, кетип калат экен да бул депорт болуп деп. Ал депорттон да коркком жок негизичи. Баягы через Сахарова жөнөтүп, Сахаровага барганда 2 ай 3 ай камап коюшат го. Ошону ойлоп эле жүрөгүм эзилет да, чын эле Сахаровага барып камалып калса 2 ай, анан кийин 2 айдан кийин жиберсе деп кыжалат болуп, анан агентум менен байланышып булар менен ушундай болду ситуация деп айтсам, булар айтышты, биз бирок убада бере албайбыз. Аракет кылабыз, колубуздан келишинче хорошо барабыз, киребиз, жардам беребиз. Биз бирок мындай обещать не будем деди. Колубуздан келген жардамды көрсөтөбүз, хорошо дешип, саат 9-га уже адвокатты жиберишти бизге, Сахаровага. Адвокат барып, ошол жерде кечке чейин күтүп, биз менен отуруп, муну Сахаровдон кечке жакын алып келишти. Судьяга 6-дан өтүп кирдик. Адвокат ошол күтүп отуруп, биз менен чогуу мамам үчөөбүз болуп. Анан ошол адвокат ошол катышып барып, бүт ошо кирип чыгып эметип аткан үчүн жеңилдик берди да. Муну менен кошо барган шериктерин штраф дагы салды, и 5 жылга выдворение кылышты да. Негизи эле ошол Сахаровада кыргыз жарандары көп экен, мындай байкадыңызбы аякта? Мага окшоп ошол мурун депорт болгон адамдардан очередь менен келип атышты, аларды мага чейин штраф төлөп чыгарып атты да. Чыгарып атты, анан мага окшоп келген бир кыргыз бала бар экен, анан бир тажик улутундагы бар экен. Анан үчөөбүздү ошол мен камаган, мени сразу ошол жерден камап кеткенден кийин мен артыман келе 3-4 сааттан кечинде саат 9-да аларды алып келишти. Алардан сурасам дагы ошондой 3-4 жыл мурун штрафы бар, экинчи жолу сот болуп аткандар. Ошон үчүн алар айтты, биз все равно кетебиз деди да. Мен да ойлодум, ошолор меники да экинчи жолу болуп атат, мен да уже через приемка деп коет экен, ошо приемкага барат окшойм деп мен дагы коркуп турдум эле да. Анан сотко келгенден кийин ошол адвокат айтыптыр эме деп, ушул гражданин Россия болгон үчүн эметет депчи, мүмкүнчүлүк бар депчи. Ошо мен билет алып алган болчумун ошону. Билет алып уже даярдап эме через Сахарова кетпес үчүн. Анан кийин тиги балдардыкын ошол билбейм эмне үчүн алардыкын андай кылды, алардын штрафын төлөдү, самостоятельно 10 күнүн ичинде чыгып кетти эле деп аларга эметти. Мага самостоятельно 10 күндө чыгып кетти эле штраф жазып берди, 7000 ошону төлөдүм. Ошондо болду нерсе. Негизи могу агентим юристтерин көптөн бери тартып жүрөм, айткандай эле номер адрестерин мен калтырып койгонмун. Кандайдыр бир түшүнбөгөн суроолор, мисалы ГАИ менен тартышуу, үй бүлөлүк семейный маселе, алименттер, мисалы выкуптар, башка толгон токой маселе боюнча дагы кайрылсаңыздар болот. Айжамал карындашыбыз билесиздер, ошол өзү жооп берет бардыгына, чалганда албай калса жазып койсоңуздар болот. Онда ичкери кире элек анда. Майрамдын алдынан уже майрамга туура келип калды да, бүгүн эртең 8-де, анан биротоло куттуктап ыраазычылык билдирип келели да бүгүн. Адамга ыраазычылык билдире албаган адам Кудайга да ыраазычылык билдире албайт деген сөздөр бар го. Жакшы. Спасибо. С наступающим. Спасибо. Спасибо вам большое. Мы рады вас видеть, что вы вместе, честно рады. Очень под угрозой была семья, что вашему супругу грозило выдворение, причем принудительное, да? Он был у нас в Центре временного содержания иностранных граждан Сахарова, потом у него был суд, где юристы агентума отучаствовали в суде, и по результатам судебного заседания ему присужден денежный штраф без выдворения. Поэтому в тот же день из Сахарова его выпустили, супруга его встретила. Поэтому я вас искренне поздравляю. Вам тоже спасибо. Да. Мы всегда на защите прав
Граждан, обращайтесь, мы всегда рады вам помочь. Ошо баягы эле провод центр агентум командасы сиздер менен ошо майрам алдында бир жакшы жаңылык менен бөлүшүп кетейин дедик. Бизге ошол кайрылышкан шанстар аябай аз болчу. Ошого карабастан выдворениясын жокко чыгарып, ошол временное содержание ММЦ Сахарова деп айтылат, ошо убактылуу кармоочу жайда болжак болгон. Анан кийин сотуна барып катышып, Кудай буюрса көрүп турганыңыздай баары жакшы. Ошон үчүн бардык жардамдар боюнча юридикалык бардык кандай суроолоруңуз болбосун, провод центр агентумдун эшиги дайыма ачык. Кайрылыңыздар. Сиздерге да ушундай бир жаман көйгөйлөр болбосун. Ошон үчүн баарыңыздарда аманчылык болсун. Мына ушундай бир туугандар номер адрестерин жазып койдум. Буюрса негизи буларга ишиңиздер түшпөсүн. Эми маселе болуп калса, кайрылган адам керек. Мына 24 саат бою Айжамалдын номери связда, көп учурда жооп бере албай калат экен. Андыктан WhatsApp'ына жазып койсоңуздар, өчөрт менен жооп беришет. Ишиңиздерге ийгилик, тынч амандыкта ошол YouTube аркылуу көрүшүп турайлык. Канал катталып, группалар менен бөлүшүп коюш, эсиңизден чыкпасын. Көрүшкөнчө. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.